Так, ну ничего, Ничего, давай, ничего. начинаем. Так, ассаламу алейкум, баарыңызга всем привет. Алексей Евгеньевич, Фермер.ру. Тысячу Да. лет, Да. 1000 лет тебя не видел, 1,5 года тебя не видел, 1,5 года. Соскучился. Да. В общем, добро пожаловать в Кыргызстан. Добро Рахмат, пожаловать в мое рахмат. хозяйство. Да, баарыңыздарга жамаат менен айтып кетерим, бул жакта биз мынау Арашан коому, анан Баткен жамааты жалпы чогулуп отурабыз. Алексей Евгеньевичти бүгүн мен чарбамда күтүп атамын. Бул жакта мына мен өкүл атам Айтбек ака. Вот Карим ажы, эми дагы бир сыйра жакшылап таанышып отурабыз. Азыркы мен сөзүм, это приветственное слово, добро пожаловать. И вот у меня, видите, какой? Вот смотрите. Ты закаленный, закаленный. Да, здесь написано Кыргызстан, артына Кыргызстан. Биз ар дайым баарыбыз патриотпуз да. Анан бул жерде вот Федерация альпинизма Кыргызстана депчи. Ну, как можно сказать? Ну, вы тоже отчасти альпинист, да? Я кандидат мастера спорта по спортивному туризму, так что я практически это самое. Короче, теперь он был кандидат мастер, теперь будет мастер спорта. Причем по альпинизму. Это вот футболка Рахмат. Вот от Федерации альпинизма Кыргызстана. В общем, ну, подарок от Кыргызстана. Круто, Вот, круто. теперь мы будем, вот видите, вот. Да, ну Вот можно так. я это в теплой похожу? Да, Когда без тепло проблем. будет, я Да, ее одену это обязательно. В общем, добро пожаловать. Дагы байланышка чыгабыз баарыңыздарга. Салам алейкум. А. Пардавай был организатором нашей агроэкспедиции 2021 года. Он спланировал экспедицию так, что мы не успели к нему приехать и поснимать в горы. Мы поснимали где угодно, но только не Пардавай, поэтому очень-очень рад приехать тебе. И надеюсь, что мы еще успеем, пока не пошел очередной дождь. О, и Да. бул жактын эмеси, Айтбек ака, сизге бир ооз сөз, чарбаңызга келип атабыз мына. Куш келипсиздер, урматтуу туугандар. Добро пожаловать. Мы Рахмат. тут тоже уже 1,5 года уже не встретимся. Я очень рад, что ты приехал в наш жайлоо, наш кошару смотреть. Вот ребята, все прекрасные ребята, все овцеводы, да? Добро пожаловать. Вот мы продаваем здесь животноводство. Понравилось вам наше видео, которое Конечно, мы снимали? Понравилось. Конечно. У тебя сколько подписчиков-то? Ну, стало +1, я насколько я понял. Нет, он не сколько. Это, Ну, 875, Ну, что ли. Около Как-то. миллиона. Да, считаю. скоро, в этом году, надеюсь, будет миллион, да. Ну, дальше будем еще смотреть хозяйство. Будем поближе же знакомиться. Туугандар, таанышабыз, баары жакшы. Болду. Ключ Дагы нужен? байланышка чыгабыз. А. Здесь это у нас апреля месяца. Вот, сейчас заказ. Но сейчас их в базок загнали с да? Да. У них уже вот другие. У нас тут, ребята, грязно, потому что сегодня шел дождь. Мы должны были приехать с утра, но Вот этот первый Таджикистан и Арашан. Вот это, да, первое поколение. Первое поколение. А чисто таджикский. Азыр Фермер Евгений Воложанин келди, интервью берип атат азыр бул жакта. Негизи бул короо үчүнчү төлүн берди да, Тажикстандан алып келген бул койлорду. Бирок жалаң арашан кочкор кошуп, мондай мына арашан гисар аралаш козулар туулуп, жылдан жылга кылданып келатат мына. Мындай козулар туулуп. Эң биринчи поколение башкача болгон. Азыр типаж вообще башкача, арашанга ууп келатат барган сайын. Бул жерде таза гисар койлор да бар, Тажикстандан келген. Анан F1дер бар, гисар арашан менен аргындашкан. Кана? Кайсысын сарындайсыз? Вверх по склону поставим. Козу? А, мына биздин фуксу күчтүүлөрдүн ичинде мынандайлар чыкты. Мына токтулар. F1, Арашан Афган. Арашан Гисар чалыштар мына. Ушубу? Мына токту? Мына F1лер да пардон. Гисар Арашан. F1. А, уже? Примерно вот 11, 11, 12 айлык. 11, 12 айлык F1лер. Кана, Адилет ага, жүрүңүзчү. Алейкум ассалам. Бисмилла. Бизди карады го. Кой, э? Мына мынаулар. Я понял, что они находятся здесь, а как их всякие иголки, там туда-сюда. F1лер. Козу көрүңүзчү. Адилет ага, козу. Кого нам привел Порудовай? Машалла. Баягы сары козуга келди, биринчи келгенде. Таппай калдык. Өтө керемет козу бар экен бир сары. Нет. Микрофоны. Ну, где-то полтора. Не, 40. 40 күндүк экен могу козу. Короче, апрельский, да, сейчас уже конец мая нету. Меня А, мына козырной козу. Көрдүңбү ага, мына козырной козуңуз. Мына мынауну тутуш керек, мына. Кармаңчы, Адилет ага. Эй, болду, болду. Титан 2 экен могучу. Машалла, мына. Кармап түшөсүзбү? Бул кайсынын баласы болуп калат ошондо? Бул Кораблевскийдин жана Карсан байкенин чарбасынан келген бир кочкор бар. То есть ошодон да, ошонун линиясы кызыл негизичи. Анан эркек. Буттары өтө жоон, горбонос, куйрук өтө стоячий. Мына. Азыр мунун эмеси 40 апрелдин башында мына 40 күндүк. 40 күндүк, э? Ооба. Ну, 1,5 айлык десе болот. Мо энеси гибрид болушу мүмкүнбү, э, F1? Энеси, ооба, энеси баягы уже Гизар. Энесинин атасы Арашан да. Мунун энеси гибрид F1, а? Ооба. А булар уже мына карасаң экинчи поколениясы кантип туруп. F2. Тагыраак айтканда, мурун F1 Гисар менен Арашан болгон болсо, мунун энеси. Мунун атасы Арашан, энеси полукровка, уже бул более. Азыр мына ал экөөнүн эле карасаң, мына бул менен вот мыналар мына өзү биздин чарбадан чыккан токтулар да. Мына, Жүрүп түшүп калган. Мына артындагысы ошол менен эле, мисалы, мынаны салыштырсаң, мынакей биринчи энени көрдүм. Булар Биринчи кийин койлор, э? башкообразный, кыска. Эми ушинтип туруп баягы эми катар турганда билинбек да жакшыраак. Туура, кой көп экен, а? Канча маточный поголовье болду? Азыр аны толук мына айтпай экен билет да бул. Примерно 300 болуп калды, а? 250бү быйыл ушундай болуп тубар койчу. Тубар кой. Бул жактан ургач сатылбайт, жалаң эркектери буга чейин этке тапшырып жүргөнсүз, э? А, эркектерине баардыгы эле ушу бир аз чоңойгондо эле айтпай экен сразу эме кылат. Мен эмесин. Ана бир гана бизде ушул жанагы ургачылардын өзүбүздүн чарбабыз жакшы кылып алганча сатпайбыз деп туруп, ошодон келатканбыз да. То есть сатылган эмес ургачыларчы. Чоңоюп келатат. Мына мыналар азыр мына бул былтыркы козулар. F1лер. F1. Уже барган сайын Тажикстандан келген койлор азая баштады окшойт, а? Жылдан жылга отбраковка болуп. Ооба, башында мисалы бир 100дөй келген болсо, азыр бир может 40-50дөй эле калды окшойт. Эмесичи. Мисалы мынакей, мына биринчи келгенде карасаң мына. Могу койлор, э? Биринчи. Баягы Гисар да, мисалы бачкообразный, кыска эмеси мененчи. А уже беркилерди болсо мына жана токтулар тартпайсың, ошолорду уже мына. Ну, мына башталды. Биринчи былтыркы токту бир жаш. Кагынып аткан. Мына ол мисалы жанагы эме кылып атат. Мунун уже мисалы азыр энеси скорее жок болушу мүмкүн да. Бул уже мына биздин чарбада 2 жаш болуп туруп уже мына. Эң биринчи Арашан кошулган токтулардан экен да бул. Биринчи. Булар бирди бет тууду уже. Быйыл, по-моему, уже бул экинчи тугуз болуш керек быйыл. F1дер тууп башталып тур. Дагы 3-4 жылдык сроктон кийин уже менимче Гисар уже кан өтө эле азайып кетет. Мына кетип атат мынакей. Карасаң, мына бул дагы мына басып кетип аткан. Бул мына былтыркы эменики тоже. 1 жаш. Былтыркы мына Седойдун кыздары, э? Седой менен Кораблевский бар ал жакта. А быйыл еще мына каралардын көпчүлүгү жанагы Балуевдин балда эмеге неберелер болот да. Себеби былтыр менде видеосу дагы бар, Мадан аксакалдан бир козу кочкор алган элем. Ошону Мына күзүндө койдук да. Мындай козулар, бирок арашанский типажга көп окшоп кетиптир, горбонос, кулактары узун, жоон, буттары узун. Бирок арашан в чем айырмасы бар? Стойка, форма, бүт жагы өзүнө дал келишет да. Куйрук десе куйрук, баш десе баш. А могу токтуңузду көрдүңүзбү өзүңүз? Жана тетигинен бурый майраган койдун артында токту кетип атат, чыкты уже басып. Вот айырмасын көрсөңүз, бул Адилет абага жагып тур ушул. Бул мына. Ушулбу, э? Келди Адилет аба өзү. Сары биркабы? Алгысы келип атат. Бул эмне деп кличка коелу, эмне? Сары кызбы же кара кыз деп коюш керекпи? Ади вкус деп коеюң, болду. О, баягы, о, дөңдөн көрүп алдым. Баягы эми айткан өткөндө. Жеңиш ажы муну жанакы Токбайдын поворотунан жөнөгөндө эле айткан. Ушул эме. Куйругун көрдүм, ачыктыгын. Муну көрдүк, өтө соор кооз экен. Ушундайлардан башталат да ана. Мыналар болсо мына эме. F1дер, а Витал же F2ларбы менимче? Э, бул убактар канча сомдон? 10 000 сомдон. Айт. Ургачысы барбы? Ургачы. Булар да ошол улактар, мына биталдарды коюп отуруп, мына атасы битал. Мына карасаң, уже үчүнчү, төртүнчү поколение улактар мына почти битал болуп чыгып атат. Могу мына битал чалыштар, а F1, F2, F3 бар. Мынау, а? Мынау. Мына. Мына быйылкысы, караса, F4. Мынау ургачыбы? F4 уже кулак башкача болуп кетти, машалла. Так, бул короо мына ушундай экен. Азыр мына козуларга басым жасайлы. Эң көп мына маточная поголовье уже F1, F2 болуп чатышыптыр. А мына уже менимче, бул жакта F3 да уже жакын, быйылкы жылдарда же кийинки жылдарда F3лер пайда болсо керек. 75% арашанга окшоштур. Мына мындай козулар. Вот энелери менен козуларды салыштырып көрүңүздөр, айырмасы канчалык деңгээлде. Ну, барып барып буюрса, этке эмес, эми породага сата баштайт да эркектерине. Ну, баягы бир козуну көрдүңүздөр, эркек. Мына мына козу менимче, мына мен ушуга кличка коюп кетем азыр, ушул козуга. Өтө сонун экен. Мына. F3. Энеси полукровка, атасы арашан. О, келбейсиздер, бирка басайлы могу козуга. Чырк кеттир. Ой, эркекке бирка басайлы. Муну точно сатат. Машалла. Машалла, мына эркек козулар кандай болуп өзгөргөн. Куйруктун формасы, белдин узундугу, моюнун тике турушу. Билесиздер, гисар породасындагы койлордун көпчүлүгү мойну кыска болот, бели кыска болот. Белдери узарып баштаптыр. Машалла, титан 2 го бул эми. Понятно, да. Так, отлично. И еще раз хочу уточнить. Значит, не загоняете, получилось бас. То есть вот они пошли и сами, или чабан их пригнал вечером. Булар естественный, табигый тойтта, табигый жайтта да булар баягы үйдө подкормка эмес, табигый мына ушундай койлор козуларын багып жетиштирип атат. Койлор өздөрү моундай бочкообразная, кулагы кыска, кичинекей, мына экөө тең гисарская тип. Вот гисарская тип, гисарская тип. Ушинтип болуп туруп, могул жакта мына уже козулар башкача болуп өзгөргөн. Кулактары кайкалап, узарып. Сиздер селекция кылсаңыздар, буюрса болот. Бул Айтбай агабыз, бул короодун эң чоң. Бул жерде баягы селекцияны ушул киши жүргүзөт. Бул киши баягы биз арашанды селекция кылып куугандай, буюрса эчкинин селекциясы келсе эң алдыга чыга турган киши да. Могу F5 битал менен жөнөкөй кыргыз эчки аралашып F5 чыккан. F5 эмне, түшүндүрүп кетиң, Айтбай ака. Короче, биринчи мунун про бабушкасы кыргыз эчки болгон. Ал F1 болобу, андан туулганычы. Гибрид 50-50, эки порода кошулса, экөө ортосунан түшкөн биринчи баласы. Биринчиси про бабушкасы. Андан кийин дагы ушундай битал коюп туруп, андан кийин F2 чыгат да. 65-64%. Анан келип мына Монуку, например, энеси, мунун энеси F4 болчу, мына өзү чистый. F5, а? Бул мына уже толугу менен кыргыз эчкиден биталга окшотуп алып өтүп кеткен уже. Уже мына толугу. Мына F5, бул уже кан олтурду буга. Болду, все, бул чистый битал. Болду. Кудай буюрса. Мына бул жагы чистотасы иштеп жүрө бересиз, болду. Бул мына, например, мына энеси тетиги, бул F1 тетигичи, кой тур, тетиги. Чыгат, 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 чыгат. Чыгат. Мына ак. Кулагын кара ал. Жок. F1 биринчи кыргыз эчки мына, например. Болду. Мына, көрдүңбү? Өңү бирок биталга окшош экен, а? Жок, өңү эмес, бул энеси кыргыз эчки, биринчи F1 ушулар да, көрдүңбү? Анан атасы битал. Атасы битал. Мына. Могу кара токтуларыңыз эмне дейт коет булар, чебиш деп коебу? Теке. А бул теке. Теке. Бул F бул 1 F3. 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 Мына F2 ак, көрдүңбү? Энеси полукровка болгон. Энеси кыргыз эчки болгон. Уже кулактары узарып, типаж башкача болгон. Экинчи поколение. Бул баягы занинский эчкилердин балдарынан окшойт, э? Жок, жөн эле өзүмдүн эле ак эчкилерим. Баягы биринчи родоначальник эчкилериңизден барбы чисто кыргыз? Бар. Тетигине мына бери карап турбайбы? Басып келе жатат. Кара, кара. Болду. Кулагында биркасы бар. Мына биринчи ошол, ошонун балдары, неберелери да, чеберелери. Жылда битал алып келип коюп отуруп, мына кичинекейлер эмне өзгөрөт экен эң көп? Булар эми Продуктивность жагынан. Мисалы үчүн, кара, тетиги эчкини кара. Мына башта алты тиш болгон эчки, мына кызылчы. Мына кетип аткан теке былтыркы теке, экөөнүн айырмасын карачы. 2 эсе салмак. Вот так. Рост, вес. Анан эми единственный бизге могулар кышында көп чыдабайт экен магачы. Кайсы? F5 болгон деп мен ылдый жака алып короодо багышым керек экен. А F1лерчи? А F1лер жүрө берет экен, жакшы. Бул битал эми ысыктын эчкиси да, битал. F2лер 65%га чейин биталга окшоштур да булар азыр канындачы. Ушундай полукровка. Могу козу өтө күчтүү, кара козу экен. Кыргыз эчки. Энеси кыргыз эчки, э? Атасы бурский. Бурский уже. Былтыр ноябрда туулган улагы, көрдүңбү мындай. Бурский эчкилер булар баягы эме да, эт багытында. Могулар башкачабы, э? Булар биталбы? Биталдар эми. Биталдар экен булар. Мына бурский эттүү болуп чыгыптыр, э? Эттүү. А, мощный. Бурский менен да иштейсизби эми? Бурский мындай жайыткасына слабыйраак болот экен да, мындай медленный болуп, кой менен кошо жүрбөйт. Анан мага мына битал эле жакшы экен. Бизде мясосальный направление, эт жана май багытындагы койлор тез басат го, а меринос койлор акырын басат. Бурскийлер ошон үчүн мериностор менен жүрөт да, акырын басат алар, а? Баспайт, ордунда жүрө берет, кетпейт. Бирок семирген сонун алардын, э, койчуга, жалкоо койчуга өтө сонун, ал кетпейт. Мына токтум канча турат азыр? Примерно 500 доллар. Красотасын көрдүңбү? Машалла. Мындай, эй, фигурасын. Булар F1дер да, туурабы? F1 арашан, атасы арашан, энеси привозной гисар, Тажикстандан. Вот уже типаж вообще башкача. Качан кырктырасыздар жүнүн койду же жамгыр сезон бүткөндөн кийин? Мына өзү эле түшүп атат, көрдүңбү, жибелач болуп. Мына жамгыр баштаса, бир июндун бир 10доруна чейин кыркабыз. Жайлоого кетесиздер да? Жайлоого кетебиз. Барып келсең жайлоого. Былтыр бара албай калбадымбы? Барып келишиң керек. Быйыл барам сөзсүз. Ошол жерге барсаң, көрөсүң, койлор кийиктер менен кошо жайылып жүрөт. Машалла. Могу өйдө жакта, э? Мына эме, Аларчага баргансыңбы? Баргам. Ошо Аларчага киресиң го. Киргенде ары барганда мындай кокту бар, ошо коктунун башында мындай кырда болом. Көрүнүп турат ошо трассачы кырдан. Аларчага барып туруп, аттын минтип чыгып барышым керек экен, а? Жок, машина менен алып барып, жөө барасың, бир 2 саат бассаң, жөө жетесиң. А, болду анда, болду, барабыз буюрса. Аларчага көп барабыз го. Бул Айтбай агабыз менен Пардай агабыздын чарбасы. Бул жакта мына акырындык менен фундамент түзүлүп келатат. Буга чейин эркек козуларды этке тапшырган болсо, эми быйылкы жылдан баштап уже как порода катары сатылып баштайт да акырындык менен. Обязательно, сөзсүз түрдө. Азыр бул жерде үч кочкордун линиясы бар. Серыйдики бар. Седой. Седой деп атпаймынбы, седойдуку мынакей. Валуевдики бар, Мадан аксакалдыкы. Оп, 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 оп. Мына седойдун баласын көрдүңбү? Эй, мына. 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 Көрдүңбү? Седойдун баласы ушул. Эмнеден билип Седой атасыз? ушундай да өзү. Туура. Кочкор өзү седой ушундай, көрдүңбү, мынакей. Ал карага кара, сарыга сары кошуп атасыздар да. Ооба. Машалла. Бул мына ушул короо күн чыкты. Айтпай байке, кең. Бул вакцинация. Азыке, Кудурат азыке. Орого келип, ушунун баракасын көрөйүн деп ушул укам сурап атат. Экөөнө ушу 110 000 берейин деп. Биз ичибизди оорутпай арзан бердик, кымбат бердик, бердик ушуну. Бер, машалла. Эки токту 110 000ге кетти. Друзья мои, торг продолжался всю ночь. Вы видите, уже наступило утро, вышло солнце. Торг шел всю ночь. Чем закончился? По 55 тысяч сомов. По 55 тысяч сомов. 110 тысяч за двоих. Да, но тогда мы ему дадим обременение, чтобы он их не продавал за 54 тысячи долларов. Нет, знаете, что, у нас вот обычно, да, вот по хозяйствам, когда ездим, вот у нас пардавай друг наш, он тоже вот, у него здесь 300-400 голов, вот мы тоже по одной, по две, мы же селекционеры, хотим вот добавить там другого кочкора, может, еще ярочки туда-сюда, вот. И так и делаем. Вот, например, вот братишка пошел, у него тоже я два штуки матку покупал. Вот так и селекции делаем. Вот байкешка добрый сегодня. Айтбай байке, рахмат, алла ыраазы болсун. Да мне кажется, вы. Продавать не будем. Вот у меня кочкор я же купил. Вот этот чинкетти, который бар. Баягы токтуларды көрсөтүп коелу, а? Кайсы токтулар? Пардояга. Эме, Для удара азыр ачке тандабасын, бош башка дагы. Получить таких животных, чтобы можно было продать за 54 тысячи двух. Долго надо молиться. Аллаха надо просить. Долго, долго. Это Аллах Не спать. дал. Да, Аллах дал, иншаллах. Покупателя. Покупателя. да. Карым ажы, Айтбай ака, соодаңыздарга береке. Амин, амин. Алла ыраазы болсун. Тараптан ушундай. Эми Кудай буюрса, ушудан алган тукумдарды 54 болбосо дагы 5500 долларга сатып тургун. Алла ыраазы болсун. 1000 койдон бирөө эле чыгат. Айтбай ака, Кудай буюрса, ушул чарбаңыздар мына мээнет кылып ушундай жерге келип, мына ылай болуп, баш болуп мээнет кылып атасыздар. Алла Таала берекесин берсин. 100, 200, 500 болсун, 1000 болсун, иншалла. Канча болсо да, Алла Таала берекесин берсин, самый главный. Өзүңүз аман эсен жүрүңүз, пардабай мал чарбаңа береке, досум. Болматыңыздар берсин. Рахмат. Качан алып кетет? Жүрүң, токтуларды көрүп коелу ажеке. Жүр, токтулар көрүп. Жүрүң, кайсы токтулар эле? Бир жаңы басып алып кетсин. Нет, нет. Деньги, подожди, да. Самое важное. Так все-таки в доллары же цена была, мне Нет. кажется, нет? По сама. Мен бияка мал алам деп келген жокмун. 30 000, сизге 80 000 берип алып кетем, а? Азыр алып кетип коюң. Азыр эмне жүктөйм? Ана УАЗга жүктөп алып кет. А, болду. А, болду. Айтбай көз таштап Эч эме кылбагын. Анан эртең мен Токтоңуздар. Менде сөз бар, санагыча. Биздин Баткен жамаат не алса, не сатса жуудурат эле, эсиңиздерде. 140ка айланып кетет. О, жума эмес. Вы довольны остались сделкой? Нет, вот этот братишка, он же овцевод же. Он сейчас поднимает нашу тут арашанский этот. Он не только поднимает, он всегда старается. Я его только сегодня познакомился. Он просто сказал: «Байке, дай мне вот это». Ну, когда человек просит, надо дать. А не надо жадничать. Пускай расширяется, пускай этот будет. Ну, скоро будет окот, тогда он покажет. То есть, если пришел человек и сказал: «Дай мне», Нет, надо это ему продать все равно. 55 тысяч тоже немало. Давайте на видео будем показать. Радость отдал. Друзья мои, я в России, честно говоря, не видел за 55 тысяч рублей годовалых, да? Годовалых животных, овец. Айтбек. Не видел. Бул жерден азыр как раз неме кылсаңыз болот. Бул Реклама. Жок. Баткен менен жираф сатты го 54тө. Ошонун уругун тоңдуруп койгон. А азыр мына сүйлөшүп алың. То есть эртең мен барганда сен эми жок дебейсиң депчи. Бул кармажы мененчи. Как раз себеби эме кыла турган болсо, мен азыр башкаларга коюлгандан кийин рано или поздно баары ошолордун козулары түшөт да. Ылдыйданчы, то есть линиясы пайда болот деген да. Расскажи, пожалуйста, что ты говорил, Пардавай. А, вот сейчас вот говорят же, вот спермадоза от жираф, линия жираф и Баткен, да? Это же его, этот, от Каримаджи, это его хозяйство, да? Поэтому это как взаимное обязательство, чтобы он к нему пойдет, тот тоже ему потом не откажет, да, что Да. Это такая предоплата была. Да, ну, спермадозы, чтобы потом привести и как бы продолжить здесь линию от жирафа и от Баткена. Отлично. Эй, Так, Рома. На видео будем показать. Ты ярык. Карим, У тебя? Можно сразу диктовку. Так, ребята, у кого наш микрофон еще один, а? Шаардан анан алып кетесиңер. А, бол. Или твой? Жок, Мына 110 миңге кармажы эки токтуну алды. Та линия бар бекен, а? Могу эки ток бир жаштык. Торговались, что возьмут вот этих ярок по 55 тысяч сом. Ну, можно считать, что это 55 там, или 53 тысячи рублей. Это будет в долларах 55 тысяч, это будет в долларах где-то 650 долларов. 650 долларов примерно, да? 650 долларов где-то. Каждый 650, 650. 1300. 1300 долларов, да. Булардын эсен линиясы деп максамчы, мунун атасы былтыр келип турбай иштеген кочкор, бул Карсан байкеден келген кызыл кораблевский бир кочкор бар болчу. Карсан байкеден кораблевский кызыл кочкор. Ошонун кыздары да, то есть ошол келип иштеген да. Жеттиң жаныбар мынакей. Это кораблевская линия. Кандай? В прошлом году с хозяйства Карсан байке, это, который вот в Александровке, Сокулуке, то есть. Мынау менин бир эме. Базарга барсаң да ушуну көрсөң Оби, да? мен билесиң мына. Бул специально бир эме жасап алгам өзүмчү. Өкмөттүкү эмес. Ну, понятно. Жарып. Тиши мына. Мына эми сайып атат. Мына жап-жаш мына. Тишин эми чыгарып баштаптыр. Экөө бирдей дейм. Бул козу. То есть у этой молочные Жуан зубы, да? бир ай, эки ай А вот айырмасы уже бар да. первые два, да, начали. Получается, бул бирөөсү бир айбы, бир аз эртерээк туулган болгон да былтыр. Бул биринчи потоктор, биринчи туулгандарынан экен да. Машалла, Алла берекесин берсин. Бол, жок, чыкпай эле турсун эме. Мына кармасаң мынаны. Пардабай, биринчи жолу ушундай кымбат баада болуп атабы бул короодон? Чисто өзүңүздөрдүкү. А, ооба, эми бул эмесинен мындай ургачылардан, ооба. Эми ургачылардан биз сатчу эмеспиз да. Биринчи жолу. Ооба. Кымбат баада биринчи жолу. Эркектер жалаң этке кетип турган дедиң да. Эрке, только этке. Азыр деле ошондой. Эми мына уже көрүп атасың, эми линия чыга турган деле Кана болуп козун атты. Титан деп ат коюп коелу, э? Титандын эле копиясы экен. Сен айттың, Титан 2 болсун ошо. Титан 2. Өтө керемет. Бирок вот козулар эмне айырма? Тазалык өтө күчтүү да. Куйрук, форма. Булар бирок үйгө барып местода турса чоңоет. Анткени булар баягы талаада жүрөт да дайым. А, Алексей Евгеньевич. Азо, үйдөгө барып местосунда багса чоңоет дейсизби? Нет, в ту сторону пойдет, да? Жок, булардын мен бирден бир мен түшүнүгүм боюнча булчу бул дающий маткалар болот да. Жок, Каны күчтүү. бой сою чоңоет э мындан. Сөзсүз, бул козу тиш болуп атпайбы мунун. Чоңоет да. Булар Сөзсүз талаада чоңоет. жүрүп атат да, талаада. Сөзсүз чоңоет да. Муну еще көндүрүш керек экен. Бул баягы жапайы режимге көнүп калган да. Сөзсүз. Ассаламу алейкум баарыңыздарга. Коноктор, кош келипсиздер. Бүгүн мына 18 май 23 жылы биз мына Куркөмгө жайлоосуна, биздин чарбага, мына менин өкүл атам Айтбек аке ушу чогуу семейный кылган чарбабызга кош келипсиздер. Бүгүн биздин коногубуз Алексей Евгеньевич Воложанин, фермер Рудан келип отурат Кыргызстанга өзүнүн командасы менен. Бул жакта отургандар мына Айтбек аке, мен чоң атам, наш главный, ушу чарбаны караган киши. Азамат байке, легенда кочкордун ээси, бул Сокулук жамаатынан, в общем, эми селекционерлердин бири Кыргызстанга, эми баарыңыздар эле тааныштар. Бизде общественное объединение овцеводов Кыргызстан деп, Мирлан байке, эми баарыңыздарга тааныштуу, Жылдызбек байке, мен. Кошунам. Военный Антоновка. Ооба, Кудрат Али ажы бизде Баткен жамааттан. Биздин Баткен жамаатынын мүдүрү Карим хажы мына өзү келип отурат. Анан сырттан дагы, сыртта аз дагы чыгып, Эсенбек көрсөтүп коет. Биз Баткен жамаатыбыз менен бүгүн ошо конокторду, сиздерди бир кой союп, эми келип отурат, бир мындай сыйлап коелук дедик. Өзүбүз дагы эми биринчи жолу келип атасыздар, сиздер дагы кош келипсиздер. Ушуну ар бирибиздин чарбабызга ийгилик. Анан эми Карим хажы менен бул жака Мирлан байке, сизге, Мирлан байке, сизден баштайык. Бир кыскача сөзүңүздөрдү, чарбада кандай бир эмен эми таанышыңыздар депчи, бир оюңуздарды. Баары эң биринчиден, Пардабай, сага рахмат, ушинтип мына коноктоп, бизди тосуп. Хотел вас поблагодарить, что вы откликнулись на мою просьбу, приехали осветить нашу выставку. Мы с вами когда в Чимкенте встречались, с того времени как раз я предложил вам приехать. Очень приятно, что вы откликнулись на нашу просьбу. Очень приятно возвращаться в Кыргызстан. Очень я люблю Кыргызстан, рахмат. И с удовольствием приехали. Да. Вот какие впечатления у вас, Алексей Евгеньевич? Вот уже три хозяйства сегодня приехали, посмотрели. Хозяйства, безусловно, все разные. Хозяйства очень все хорошие. То есть мне понравилось, что люди занимаются тихонечко, никуда не спешат, заводят там животных, сдают молоко, как мы посмотрели. Здесь, на Джайляу, ну, здесь с этим хозяйством я уже знаком. Вот, мне было очень приятно, что мы все-таки, я говорю, доехали до Джайляу. Вот, в прошлый раз не получилось. Я очень рад, что в Кыргызстане люди занимаются животноводством, и нам, ну, действительно очень приятно побывать на родине арашанской породы. И мало того, я уже могу отметить, что с того момента, как мы приехали первый раз, с 21 года, тогда я видел овец разных, реально. В каждом хозяйстве они другие. А сейчас я увидел овец более выровненных. То есть в одном хозяйстве практически такие же, как в другом. То есть вот это очень радует. Я говорю, в прошлый раз я для себя отметил, что овцы были не выровнены. Где-то там получше, где-то похуже и так далее. Но то, что мы сегодня успели посмотреть, они все примерно одинакового уровня. То есть селекция уже на лицо. Да, селекция на лицо, что говорится, совершенно верно. То есть это очень-очень радует, что вы, имеется в виду жители Кыргызстана, ну, смогли прийти к какому-то одному мнению. Потому что в России вот при разведении каких-либо животных, как у нас есть поговорка, каждый суслик в поле агроном, да? То есть каждый там, не, я лучше знаю, как надо, я делаю вот так, второй говорит, не-не, у того ерунда, у меня самые лучшие и так далее, и так далее. А у вас я вижу некое такое объединение, и это очень-очень радует, Мирлан. То есть вот реально, Спасибо. Молодцы. Кыргызы молодцы. Спасибо за ваш отзыв. Очень тоже приятно от вас такие слова слышать, потому что вы немало стран объездили, уже конкретно можно сказать, что разбираетесь в этом деле, да? Поэтому мне очень приятно, что вот Пардавай нас всех собрал сегодня здесь за таким столом, встречает у себя в гостях, показал свое хозяйство. Пардавай, чоң ыраазычылык сизге. Вообще, наши арашаны, у нас цель такая, чтобы в нашем Кыргызстан, вот сейчас у нас нашими арашанами на внутреннем рынке, то есть поголовья не хватает обеспечить внутренний рынок, да? Не говоря уже о внешнем. То есть вот эта селекция сейчас идет очень кропотливо, и каждый фермер подходит к этому вопросу, можно так сказать, прям индивидуально, да, каждый овцематки, он уже смотрит, какого барана производителя поставить. Поэтому он такой нудный, кропотливый, долгий путь селекционеров, но каждый из нас. Но этот путь уже виден, реально. То есть я это уже вижу, что животные стали, ну, однотипные совсем. Да, вот лично мне приятно слышать от вас, да, вот такие слова, такие отзывы, да. Поэтому мы стараемся, думаем, это ваш не последний визит. Скажем так, в дальнейшем будущем еще, когда вы приедете, может, уже совсем будет одинаковое поголовье, да? Поэтому мы будем стремиться еще лучшие результаты вам показать. А вы не уставайте к нам приезжать. И вообще в целом у нас нация такая, что мы очень гостеприимный, дружелюбный народ. Поэтому с братьями, вот, казахами, недавно вот съездили в Узбекистан на выставку, принимали там участие. Поэтому наши двери всегда для вас открыты. Рахмат, Приезжайте в рахмат. любой момент, всегда рады будем вас встретить. Рахмат. Сиздердин жааматыңарга да чоң рахмат. Пардабай, мына байкебиз аксакал өзү турат. Бүгүн чоң соодада болду. Мына Карим ажы беш коюду алып атат Пардабайдын чарбасынан. Жуксун, жуксун болду да. Жуксун, жуксун болуп, калгандар дагы алабыз деп турушат азыр бул жерде. Карим негизи соода жүргөн жерде элди жуктурат да, негизичи ини менен эле жуктуруп коет да, элди оорутат, элди оорутуп жиберет да. Негизи ушундай кишилер керек бизге. Ошон үчүн мына Баткен жааматынын мына координатору болуп отурат. Негизи туура, мен ойлойм, ушу Каримге окшогон жигиттер силердин областыңарда арашан койлорду мына жогорку деңгээлге жеткирип, силерге мына область үчүн аябай чуркаган, күйүп пышып жүргөн жигиттердин бири да. И жалаң эле биздин Арашанда эмес, мына көк бооруда аябай таанылуу киши. Мен ойлоп атам, ушу биздин Арашаныбызды дагы Баткен жааматына мына жакшы жакшы койлордон, жакшы кочкорлордон мына өзү акчасына карабай алып, ошо селекция болсун деп, менин жеримде деп аябай катуу иштеп атат да. Ошондуктан ийгилик силерге дагы, кудай буюрса, силерге да Арашан жайылсын, Арашаныбыз Кыргызстан баарына жайылып, дүйнө жүзү тааныган койлордун бири болсун. Биз баягы койлорду себеп кылып эле биздин өлкөбүздү башка мамлекеттер билсин деген ниетте ушунун баарын алып келатабыз да. Мен мисалы чоң сыймыктанам, ушу бизде Алла Таала ушул породаны бизге берип, ушул Кыргызстан элинде ушул порода жаралып, кудайым буюрса, ушунун аркасынан мына көп жакшылыктар келет деп ниеттемин да. А я бы хотел добавить для зрителей Эсенбека, что Фермеру в пути уже 25-й день. Мы 25 дней назад выехали из дома. И еще неизвестно, когда вернемся. А Эсенбеку я хочу пожелать достичь как минимум миллиона подписчиков. Вперед! Карим ажы, Баткен жамаатынын атынан. Салам алейкум, рахматуллахи баракату, жамаат. Машалла, бүгүн өтө жакшы иштер болду. Бүгүн мына биздин дагы коногубуз, мына Алексей Евгеньевич, мына Россиядан келип, мына бүгүн 25-күн чыгыптыр. Мына бул киши да азыр таза мусафир болуп келип, бирок ушул Мирлан байкебиз чакырган экен, келип ушул Арашандын эмесин тартайын деп, эртең выставкага келди, дагы бир чарбалар тартып атат. Дай бог вам здоровья, никогда не болейте. Вот вы как сказали, 25-й день уже вы на выезде, правильно? Да, 25-й день. Это тоже нелегко. Вот мы 4 дня были в Ташкенте, так. Поэтому дай бог здоровья всем, что жамаатка эмне дейбиз? Мирлан байке, биздин мына бүгүн Арашан жамаатынын биздин төрагабыз Мирлан байке конокто, Азамат аке, Жылдыз байкебиз, ажекебиз Кудурет ажы, Айтбай экебиз эң добрый киши экен. Жума сайын келип сизден соода кылып турам, Айтбай эке. Бүгүн Сен 5 жума келсең, менде кой калбай калгы да. Айтбай экем беш кой берди бүгүн. Жамаат, алла ыраазы болсун. Ушу Пардабай ушул жерге келип, мына азыр 300-400 баш кой кылып коюптур. Биз дагы биринчи жолу келип атабыз. Жакшынакай условия, шарттарды кылып, тияктан булактарды алып келип, суу ачып коюптур, боз үйлөр мыякта, бул природанын панель. Солнечный панель, бияка свет бет, жолдорду до конца сүрдүрүп келиптир. Бул дагы бул Баткендин бир кыйын жигити келип, бул жерде бул иш кылганы, бул элгечи, Пардабай, чын айткандачы, чын айтканда, Мирлан байке өзү макташты эмес, на самом деле Баткендин эли, биз кичипейил болобуз биринчиден, экинчиден, эмгекчил болот биздин элибизчи, аябай эмгекчил, бир иш эле кылгысы келип турат да постоянночу. Булардын ичинде жалкоо эле менмин, ушинтип эле баягы выезддарда тияк биякта жүрө берем. Баарыңыздардын короңуздарга Алла береке берсин. Пардабай, аябай аракет кылып жакшы иштерди баштапсың. Пардабай, Алла берекесин берсин, молодец. Бул түшүнгөн кишиге бул оңой эмес, могул жака бүт ушул уюштуруп, сууларды чыгарып, жолдорду эме кылып, мондай койлорду багып көбөйтүп атыпсың. Бул жерде мен, насколько понял, Эчкилердин породасы, койлордун Россиядан, Европадан, ар жактан келген. Бул ар кандай порода экен бул жердечи. Мен бир эле жагын көрдүм, азыр эки жагында азыр барабыз, буюрса. Эсенбек, сага да ийгилик. Рахмат. Күн желеси биздин Эсенбек Баткен жамаатында, бирок кыргыз элинин дайым ушул кызматында жүрөт. Бул деле биякта Евгенийчтей эле болуп калды, азыр үйдө турбайт бул делечи. Жакында үйлөнүп эле, азыр анча мынча туруп калды, а так үйдө турчу эмес булчу. Эсенбек Евгеньевич да бул. Все, новый имя теперь, Эсенбек Евгеньевич. Миллион подписчикке жетиңиз сиз дагы, Эсенбек. Өмүрүң берсин, ушул көп балалуу чакалуу болгон, буюрса, жамаатыбызда ынтымак сый боло берсин. В общем, баарыңыздарга салам алейкум. Баткен жамаатынын атынан ушундай ынтымагыбыз бекемдей берсин, арашан породасы өнүгө берсин. Баарыңыздарга ийгилик, ушундай жакшы күндөрдө көрүшүп турайык. Алла ыраазы болсун. Салам алейкум. Баарыбыздын башын бириктирип, ушул жерге чакырып, ушундай эме кылып, бизде иншалла коюн союп берип, Алла ыраазы болсун, Алла береке берсин. Ушул жерде өзүнүн ниети бар экен, ушу көп жеткизем, 5000, 6000, 10 000ге чыгаргын ушул жерде башынын ар бир эмесине. Ошо жакшы эмелер чыксын, жакшы порода, жакшы эмелер чыксын, арашан эмелери чыксын, иншалла. Рахмат, мына коноктор дагы келип, ошол жактан келип, бизге коноктор келип, өзүнүн убактысын, кымбат убактысын келип, ушул жака бизге бөлүп берген. Алла ыраазы болсун. Амин. Сырттагыларды көрсөтөйүн да. Бизде кызматта Баткен жамааты тосуп алганы. Мына. Булар койлорду көрүп тандап отурат. Эмне, аксакалдар, кирбей койдуңуздар ичиге? Салам алейкум, буякта күчтүүлөр бар экен. Бул Кайтат буякта. Биздин Баткен Арашан жамааты кызматтагы агаларыбыз Адилет аба, Аваз аба, Базарбай аба, Жеңиш аба, Нурбек абабыз. Мына. Сиздер эми чайга отурсаңыздар, кызмат деди кайтып, тамак деп. И к вам на Джайляу. Было очень приятно посмотреть. Как прошли торги, Айтбай? Сколько продали овец? Вот кто занимается овцеводством, кто знает, что такое овец хороший, они всегда хотят купить. Вот господин Карим Хаджи, как увидели, начал торговать. Ну, Но я не хотел. Вообще-то я не хотел. Я даже не думал, что я продам сегодня. Раз гости пришли, просит, хочет развивать, а почему бы не отдать-то? Я видел, что сначала о двух говорили овцах, а когда мы возвращались, там уже полный загон уже. Короче, вот так, Серёж, я штук пять продал. Пять штук продал. И четыре маленьких ягненок продал. А ягненок я осенью, в август отдал. А за этот деньги не брал, по 35. А этот по 55 продал. Хорошая торговля. Хорошая торговля. Ну, торговля, конечно, хорошая. Но труд, что вырасти таких, это тоже хороший. Точно. Ну, я с сегодняшним торговлям, сегодняшним гостям я очень доволен. А вот наш Мирбек, да? Мирлан тоже вот, видишь, он себе записывает сейчас. Смотрит, записывает. Вот человек, люди вот так же занимаются сейчас. Вот ты приехал в Россию, вот ребята все, вот наш молодой блогер. Работаем. Отлично. Результат хороший. Отлично. Для меня тоже это как реклама идет сейчас. Ну. Конечно. А он, видишь, он свой кочкор за 50 тысяч долларов продал. Сейчас этот купил у меня, вот Ярочек, да? А его плод будет продавать минимум по 15 тысяч долларов. Вот так. Мы Это знаем, как бизнес. он продает. Мы знаем, как он Это продает. бизнес, видишь? Ну, я не думаю, я дорого отдал или дешево отдал. Самое главное, что есть продать. Точно. У нас А, сейчас что вот это будет такое? Ага. Мне сразу же две поставили. Вот. Что это за еда? Это куурдак. Куурдак. Для тебя это говяжий. Второй будет бараний куурдак. Он готовится сейчас. Отлично. Это говяжий. Это как диетически получается. Отлично. Это на первое. А этот наш юрта, мы всегда рады прийти сюда, отдыхать. Здесь я прихожу с детьми, внуками, Пардавай приходит с детьми, внуками. Вот до осени будет стоять здесь. Все здесь есть. Вот так. Приходите, отдыхайте, влюбляйтесь. Покупайте у нас, что есть продать. А для Пардаваем для нас это хорошая реклама. Конечно. И я со своей стороны хочу пожелать, чтобы всегда было что продать. И чтобы всегда был такой дастархан. И чтобы всегда были только хорошие гости. Пусть ваш бизнес процветает, пусть ваши семьи будут здоровы, пусть будет мир у нас у всех. Спасибо, друзья мои. А вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. И до новых встреч. Фермер.ру не прощается, а садится кушать первое, а потом еще будет второе. Конечно. Баранина будет. Приятного аппетита. Да. А вы с той Приятного стороны аппетита. экрана завидуйте нам. Приятного аппетита. Рахмат. Все. Вам спасибо, что с России прилетели, наши горы снимаете, Эми наши карачы тетекте кашык. бараны снимаете. Дай вам Бог здоровья. Рахмат. Лет 100-150. Не старейте. До 1000, чтобы. Приятного аппетита давай. Рахмат.